6-бөлүм. Алгачкы мусулмандар жана алар кабылган азаптар. Алгачкы мусулман Азирети Хадича. Ааламдын төрөсү Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Хирада ага улуу пайгамбарлык берилгенин жана ыйык элчилик милдети жүктөлгөнүн түшүндү. Бирок ошол оор жана чоң милдеттин, албетте, талаптары да бар болчу. Бул коомдо аларды орундатуу оңойго турбастыгын өзү да ачык түшүнгөн. Ошол кезде пайгамбарыбыз өзү жалгыз бир тарапта, бүткүл дүйнө бир тарапта турган. Ал бүткүл дүйнөгө Аллахтан келген буйруктарды жеткирип сунуштоосу керек. Албетте, бул жөнөкөй кадыресе бир окуя эмес болчу. Аллахтын Расулу кыяматка чейин адам баласына нур жана шарапат болуп берилген милдетин каяктан, кантип баштоо керек экендигин да эске алып жатты. Жагдайды оболу эң жакыны, колуктусу Азирети Хадичага түшүндүрдү. Азирети Хадича ага олку солкусуз ишенимин билгизип, алгачкы мусулман болуу сыймыгына жетти. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам андан кийин Азирети Хадичага Жабраил алейхиссаламдан үйрөнгөндөй таризде даарат алдырып, Жабраил алейхиссаламдан үйрөнгөн таризде имам болуп, абройлуу жубайына эки рекет намаз окутту. Кошумча түшүндүрмө: башында намаз эки рекеттен эки маал, биздин багымдат жана шам намаздарына жакын бир убакытта фарз кылынган. Кийинчерээк буга түнкү намазда тахажжуд да кошулган. Пайгамбарыбыз миражга чыкканда намаз беш убак болуп буйрулгандан кийин түнкү намаз фарзы үммөткө нафил болуп калган. Бир гана пайгамбарыбыз фарз бойдон уланткан. Пайгамбарыбыздын окуткан бул эки рекет намазы имам катары окуган алгачкы намаз эле. Бул намаз дүйшөмбү күнүнүн аяктарына жакын окулган. Азирети Алинин мусулман болушу. Азирети Хадичанын олку солкусуз ыйман келтирип, мусулман болушу Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламды абдан сүйүнтүп, демине дем кошту. Эми жер бетинде анын милдетин тастыктап, кабыл кылган бирөө бар эле. Пайгамбарыбыз исламга чакырган экинчи инсан кайра эле жакындарынын бири Азирети Али болду. Ал да 4-5 жашынан баштап пайгамбарыбыздын колунда болуп, теңдешсиз тарбиясынын жыйынтыгы катары тең туштарына караганда зээндүүлүк жана адеп ахлак жагынан жогорку деңгээлде болчу. Бир күнү Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламды Азирети Хадича менен намаз окуп жатканын көрүп калат. Таң калып карап, намаз бүткөндө: «Бул эмне?» — деп сурады. Расулу Акрам: «Эй, Али, бул Аллах тандап жактырган дин. Мен сени Аллахка ыйман келтирүүгө чакырып, адамга пайдасы да, зыяны да тийбеген Лат менен Уззага сыйынуудан баш тартууга чакырам», — дейт. Азирети Али бул сунушка балалык көз карашы менен жерди тиктеп, бир саамга туруп калды. Андан соң: «Бул мен бүгүнкү күнгө чейин көрүп укпаган нерсе экен. Атам Абу Талип менен кеңешмейинче бир нерсе дей албайм», — дейт. Бирок Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассалам ачык түрдө исламга чакырууга буйрук ала элек болчу. Ошол себептен пайгамбарыбыз Азирети Алиге: «Эй, Али, айткандарымды кылсаң кыл, кылбасаң, көргөн укканыңды эч кимге айтпа», — деп эскертти. Азирети Али бул эскертүүдөн кийин сырды сактаганга убада берди. Ал ошол түндү ойлонуу менен өткөрдү. Шапактын жарыгы менен бирге көңүлүндө жарык пайда болду. Расулуллахка барып: «Аллах мени жаратып жатканда Абу Талиптен сурабагандай эле, мен да ага ибадат кылыш үчүн кеңеш сурабайм», — деп ыйман келтирип, мусулман болду. Алгачкы мусулман бала болуу сыймыгына жеткен. Азирети Али ошол убакта 10 жаштарда эле. Тадбир, этияттуулук кандай абалда болбосун эң жакшы аракет, айрыкча бир улуу максаттын жаңыдан гана жайылуу учурунда аны колдонуу андан да жакшы. Мынакей, Аллахтын Расулу Азирети Алиге көргөндөрү менен уккандарын азырынча эч кимге айтпоосун жана угузбоосун эскертүү менен ааламда өкүм сүргөн тадбир, ирээттүүлүк жана акылмандуулук мыйзамдарына баш ийип, бизге бир үлгү көрсөткөн. Чындыгында, чара көрүү менен мезгилдин жана ошол жердин шарттарын эске алып, мүдөөсүн билдирип жаюунун Аллах Расулунун жашоосунда орду эбегейсиз чоң. Азирети Хадича менен Азирети Алиден кийин Расулу Акрам асырап алган уулу Зайд бин Харис разиаллаху анху ыйман келтирди. Мусулман болгондон кийин Азирети Али менен Азирети Зайдтын Аллахтын Расулуна байланышы ого бетер күч алды. Пайгамбарыбыздын жанынан айрылбай, намаз жана ибадаттарын аны менен биргеликте орундатып жатышты. Азирети Али кез кез Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам менен Каабага барып, ал жерде намаз окучу. Сахабалардан Афифи Кинди ыйманга келе элек кезинде Меккеге соода сатык максаты менен келип, пайгамбарыбыз Азирети Али жана Азирети Хадичанын намаз окуп жатышканын көргөн. Мусулман болгондон кийин алардын ошол абалын суктануу менен мындай эскерет: «Аттең, мен ошондо ыйман келтирип, алардын төртүнчүсү болгонумда гана». Пайгамбарыбыз пайгамбарлык милдетин Али ачыкка чыгара элек болсо да, алардын Каабада окуган намаздарын мушриктер жактырышкан жок. Ошол себептен пайгамбарыбыз бир канча убакытка чейин Азирети Али менен намаздарын талааларда, кырларда окууну туура көрүштү. Азирети Алини ата энесинин аңдышы. Азирети Алинин Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын көлөкөсү сымал ар дайым жанында жүрүшү ата энесин тынчсыздандырды. Айрыкча апасы Фатима айым абдан кооптонду. Күйөөсүнө: «Уулубуз Мухаммад менен эле жүрүп калды, абайла, ага бир нерсе болбосун», – деди. Абу Талип өтө түшүнүктүү инсан эле, жагдайды пайгамбарыбыздын өзүнөн билгиси келди. Бир күнү Расулу Акрам менен Азирети Алинин артынан түштү. Аларды Меккенин бир өрөөнүндө намаз окуп жатканын көрдү. Ааламдын сыймыгына кайрылып: «Эй, бир тууганымдын уулу, бул дин кандай дин?» – деп сурады. Пайгамбарыбыз: «Эй, абаке, бул дин Аллахтын дини, периштелердин, пайгамбарлардын жана бабабыз Ибрахимдин дини. Аллах мени бул дин менен бүткүл адамзатка жөнөттү», – деп айтты да: «Эй, абаке, туура жолго чакыра тургандардын жана бул чакыруунун жайылуусунун башында сен барсың жана сен буга баарынан татыктуусуң. Буттарга сыйынуудан кайт, жалгыз Аллахка ыйман келтир», – деп сунуш кылды. Бир аз ойго түшүп кеткен Абу Талип: «Мен мурунку динимди таштай албайм, бирок сен диниңде болууңду улант. Аллахка касам, мен тирүү турганда сен өз каалаганыңды толуктаганга чейин эч ким сага кол тийгизе албайт, жактырбаган нерсеңди сага каршы жасай албайт», – деди. Андан соң уулу Алиге кайрылып: «Балакайым, сен кабыл алган бул дин кандай дин?» – деп сурады. Азирети Али: «Атаке, мен Аллахка жана анын Расулуна ыйман келтирдим, анын алып келгендерин тастыктадым, ага уюп, бирге намаз окудум», – деди. Анда Абу Талип: «Эй, уулум, агаңдын динине өз ыктыярың менен кирүү сага жарашат. Ал сени жакшылыкка гана чакырат, ага баш ий», – деп Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламды да, Азирети Алини да сүйүндүрүп, ал жерден узап кетти. Үйгө кайткан Абу Талипке сарсанаа тарткан жубайы Фатима катуу үн салып: «Кана уулуң? Кызматчым аны Жият деген жерде Мухаммед менен бирге намаз окуп жатканын көрүптүр. Эмне, уулуңдун динин алмаштырганын туура көрүп жатасыңбы?» – деди. Абу Талип: «Болду, агасына арка жөлөк болуп жардам берүү, албетте, элден мурун анын иши», – деп, эч кандай сарсанаа болуп тынчсыздануунун кереги жок экенин айтты. Андан соң: «Эгер напсим Абдулмутталиптин динин таштоодо мага баш ийгенде, мен да Мухаммадка баш иймекмин, анткени ал кичипейил, чынчыл, таза адам», – деди. Азирети Абу Бакыр мусулмандардын катарында. Азирети Абу Бакыр мурунтан эле Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын жакын досторунун бири болчу, сырдашкан, сыйлашкан достордон эле. Абу Бакирдин көзү уруна турган эң негизги жагы ошол жахилия доорунун жаман адаттары, жаман ахлактары жана жашоо таризи менен табиятын бузбагандыгы, рухун, жүрөгүн жана акылын ширк ишеними менен кирдетпегендиги болгон. Белгилүү соодагер болгон. Коомунун эң алдыңкы төбөлдөрү ар дайым андан кеп кеңеш сурап турчу. Чыр чатак чыккан учурларда Курайыштын эң орчундуу маселелерин чечкен. Дагы бир көрүнүктүү жагы, Курайш үй бүлөлөрүнүн ата тектерин, санжыраларын, жакшы жана жаман тараптарын жакшы билгендиги болчу. Расулаллах төрөбүз чакыруусун дагы ачык түрдө баштай элек болчу. Ошентсе да, анын дааваты Курайш уруусунун башчыларына кулактан кулакка угулуп олтуруп жеткен. Азирети Абу Бакыр Йемен тарапка жасаган саякатынан жаңы эле кайткан болчу. Абу Жахил, Укба бин Абу Муайт жана Курайштын кээ бир башчылары аны менен учурашканы барышат. Азирети Абу Бакыр: «Мен жокто эмне жаңылыктар болду? Маанилүү бир кабар барбы?» – деп сурады. Алар: «О Абу Бакыр, чоң маселе бар. Абу Талиптин жетими Мухаммед пайгамбарлыгын жарыялап чыкты. Биз сенин Йеменден келишиңди күтө турууну туура көрдүк. Эми сен досуңа барып бир нерсе кыл», – дешти. Азирети Абу Бакыр дароо ааламдын сыймыгынын үйүнө келди. «Эй, Абул Касым, пайгамбар экениңди айтып, коомуңдан алыстап, ата бабаларыңдын динин четке каккандыгың чынбы?» – деп сурады. Шаңдуу улуу Расул пайгамбарыбыз кичинесинен бери чогуу жүргөн досу азирети Абу Бакырдын бул сөзүнө жылмайды да: «О Абу Бакыр, мен сага жана бүткүл адамзатка жөнөтүлгөн Аллахтын расулумун, адамдарды жалгыз Аллахка чакыруудамын. Сен да ыйман келтир», – деди. Азирети Абу Бакырдын акылы, ички дүйнөсү заматта жарк этти. Бул сөздөрдү кичинесинен бери тааныган, аны өзүнөн да жакшы көрүп, сыйлап, урматтаган жана оозунан акыйкатка терс бир да сөз укпаган чынчыл Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан угуп жатты. Азирети Абу Бакыр дароо олку солкусуз ыйман келтирип, мусулман болду. Исламга кирүүдө кыпындай да олку солкусуз мындай мамилеси аны өзгөчөлөнткөн пазилеттүүлүгү экенин билдирип, Расулаллах мындай деген: «Азирети Абу Бакырдан бөлөк адамдар исламга чакырганымда бир саамга ойлонуп, таң калып калышчу. Ал эми Абу Бакырга исламды түшүндүргөнүмдө күттүрбөстөн дароо кабыл алды». Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламды бул кадырлуу досунун исламга кириши аябай сүйүндүрдү. Азирети Айша энебиздин бул тууралуу айтканы мындай: «Расулу Акрамды эки тоонун ортосунда азирети Абу Бакырдын мусулман болушунан да көбүрөөк сүйүнткөн бөлөк бир да окуя болгон жок». Исламга кирүү сыймыгына жеткен азирети Абу Бакырдын буга чейин көргөн түшү өңүнөн чыкты. Түшүндө асмандагы ай Меккеге түшүп, андан соң бөлүнүп үйлөргө тараганын, андан кийин кайра биригип өзүнүн үйүнө киргенин көрөт. Бул түшүн Ошол кездеги китеп ээлеринин кээ бир аалымдарына айтып берет. Алар келүүсү күтүлгөн пайгамбар жакынкы убакта Меккеден чыгаарын, анын болсо ага баш ийип, бактылуулардын катарынан орун алаарын айтышкан. Азирети Абу Бакыр мусулман болгондугун ачыкка чыгаруудан баш тарткан жок. Анын мусулман болушу курайштарды чууга салды, анткени ал курайштардын ичинде кадыр барктуу жана ишенимдүү, чынчыл инсан эле. Анын жагымдуу, жумшак мүнөзү ал коомду өзүнө тартып турчу. Азирети Абу Бакыр мусулман болгон эркин эркектер чынжырынын биринчи тогоосу болчу. Анын мусулман болушу менен ыйман чынжыры дагы бир аз кеңейди, жолдор дагы ачылып, туура жолго түшкөндөр дагы көбөйдү. Анын ортомчулугу менен мусулман болгон эфиопиялык азирети Билал жана ыйман менен ислам нейматына жеткен жана ар бири кудум эле өз тобунун өкүлү болгон алгачкы мусулмандар төмөнкүлөр. Аялдардан эң биринчи азирети Хадича, жаш балдардан азирети Али, эркин эркектерден азирети Абу Бакыр, азаттыкка чыккан кулдардан азирети Зайд бин Хариса, кулдардан болсо азирети Билал разиаллаху анху. Жашыруун чакыруунун тездеши. Азирети Абу Бакырдын мусулман болуусу менен исламга чакыруу дагы да тездей баштады. Исламга кирип, бактылуу жолго түшкөндөр сүйүнүчтөрүн жакындары жана тууган уруктары менен тең бөлүшкүсү келишти. Алар ширк азабынан, жахилиянын ыплас адаттарынан кутулуу үчүн күч үрөп талпынып жатышты. Бул маселеде дагы азирети Абу Бакырдын баарынан алдыда экенин көрүүдөбүз. Ал аркылуу жашыруун чакыруунун натыйжасында исламды кабыл алуунун сыймыгына жеткендердин бир нечеси төмөнкүлөр: Усман бин Аффан, Зубайр бин Аввам, Абдурахман бин Авф, Саад бин Абу Ваккас, Талха бин Убайдуллах разиаллаху анхум. Бул беш сахаба тирүү кездеринде эле бейишке сүйүнчүлөнгөн 10 сахабанын ичинен орун алышкан. Мусулман болгон эркектердин тизмесине исламды кабыл алган жаңы кишилердин аттары кошулган сайын, аялдардын арасында дагы ислам нуру күндөн күнгө жайыла баштады. Эң алгач мусулман болгон аял азирети Хадича, андан кийин дароо пайгамбарыбыздын исламды али кабыл ала элек абасы, азирети Аббастын жубайы Умму Фадл, азирети Абу Бакырдын кызы Эсма жана азирети Умардын карындашы Фатима. Жогоруда аты аталгандар алгачкы мусулман аялдардын тизмесин толукташкан. Эми исламга чакыруу эки тараптан жайыла баштады: эркектер эркектерге, аялдар аялдарга. Ислам нурун жаюуну берилүү жана шыктануу менен улантып жатышты. Ушуну менен бирге белгилей кетчү нерсе, аялдардын ыйман нурун бат кабыл алып, тез өздөштүрүп жатканы элдин көңүлүн тартып жатты. Мунусу болсо алардын бат таасирленген сезимтал жаратылышынан улам болсо керек. Бул учурда мушриктер дагы жөн отурушкан жок. Хидаят күнү менен көөдөнүн жаркыткандарды жаман көз менен карашып, жалган жалааларды жаба башташты. Бирок булардын бири дагы ааламда эң чоң күч болуп эсептелген Аллахка ыйман келтирүү акыйкаттын жүрөктөрүнө орноткон бул бактылуу кылымдын бактылуу инсандарын коркута албай, максаттарынан кайтара албай, жада калса аз да болсо күмөнгө түшүрө албай жатышты. Адамдардын коркутуп үркүтүүлөрү Аллахка болгон ыймандын жана андан коркуунун жанында чаңдай, сел алдындагы куурайдай алсыз жана таянычсыз болуп кала берди. Азирети Билалдын кыйноолорго салынышы. Жашыруун чакыруунун натыйжасында. Ислам динин кабыл алып, ошондон улам мушриктердин катуу кыйноолоруна алгачкы дуушар болгондордун бири Билал Хабаши деген ат менен таанылган Билал бин Рабах азиреттери болгон. Азирети Билал мусулмандардын аяосуз душманы Умайя бин Халафтын кулу болуп жүргөндө, азирети Абу Бакыр аркылуу мусулман болгон. Жан дүйнөсүн заматта ээлеп алган ыйман нуру азирети Билал үчүн эбегейсиз бир эр жүрөктүктүн булагы болуп берди. Мына ошондуктан кул болуп туруп, кожоюнунун жана мушриктердин ар кандай кыйноолоруна маани бербей, мусулмандыгын ачык жарыялоодон тартынган жок. Ыйман кирбеген жүрөк таштан катуу, Аллахтан коркуусу жок абийир аскалардан да жансыз. Мына ушундай жүрөк менен абийирден мээримдүүлүк жана ырайымдуулук издөө маанисиз. Андай адам бүтүндөй жан дүйнөсү менен жырткычка айланып калат, атүгүл бүлдүрүү жагынан жырткыч айбандарды да артта калтырат. Исламдын бөлөк аяосуз душмандарындай эле Умайя бин Халаф да мына ушундай ташбоор жүрөктүн жана абийирсиздиктин мисалы болчу. Азирети Билал болсо мындай боорукерлик менен ырайымдуулуктан куру жалак калган кожоюндун кулу болчу. Мындай адамдын назарында азирети Билалдын аны жараткан бир Аллахка ыйман келтирүүсү жана анын пайгамбары азирети Мухаммадка берилип, артынан ээрчигени чоң бир кылмыш эле. Кыйноолор. Ошентип мусулман болуу кылмышы менен айыпталган азирети Билал ар кандай кыйноо азаптарга салынды. Кээде 24 саат ачка, суусуз калтырылып, кээде Меккедеги жаш балдарга акча төлөнүп, мойнуна жип байлашып, көчөлөрдү айлантышчу. Бирок Умайянын бүткүл бул иш аракеттери бекерге болчу, анткени азирети Билал Аллахка биротоло ыйман келтирип, моюн сунган. Жан дүйнөсүнө Расулаллахка болгон сүйүү толуп, азап кыйноолордун алдында чыдабай онтоп жатса дагы, мүдөөсүн тутунган жолун мушриктердин жүздөрүнө «Ахат, Ахат, Аллах бир, Аллах бир» деп кыйкыргандан кайра тарткан жок. Ар түрдүү азап кыйноолорго кабылып жатса дагы, ислам мүдөөсүнөн бир кадам дагы артка чегинбеген азирети Билалга кожоюну Умайя бин Халаф зөөкүрлөнүп, ачуусу келип, күнгө ысыган ысык ташка, кумга денесин күйгүзүп, оозуна күнгө кургатылган эт тыгып, көкүрөгүнө чоң таш бастырып, мындай дечү: «Ант берем, сен өлгүчө же Мухаммаддын дининен кайтып, Лат менен Уззага сыйынмайынча азабыңды токтотпойм да, азайтпайм дагы». Бирок ыйман нуру денесинин ар бир бөлүкчөсүнө чейин орногон азирети Билал өлүмүн күтүп жаткан абалда күчүнүн жетишинче мынтип кыйкырды: «Мен Лат менен Уззаны кабыл кылбайм, Аллах бир, Аллах бир!» Бул сөздөрдү уккан Умайя ачуусу келип, азирети Билалдын эсинен таңгыча азабын арттырып отуруп, жыйынтык чыкпаганда айласы түгөнүп басып кетчү. Далайдан кийин азирети Билал эсине келчү. Азирети Билалдын жан чыдагыс кыйноолор менен кордоолорго туруштук берип, артка кайттырбаган анын улуу ыйманы болчу. Ыйман — ааламдардын тизгинин кармап турган Аллах Таалага ыйман, анын чексиз кудуретине таянуу инсан үчүн солгундабас, жыгылбас тирек болуп саналат. Ал мына ушундай баатырча аракети менен ыйман — бул нур жана күч. Чыныгы ыйманга жеткен адам ааламды эрөөлгө чакыра алат деген акыйкатты бүт дүйнөгө жар салып жаткансыды. Дагы бир күнү Умайя бин Халаф аны ушундай бир азап менен кыйнап жаткан кезде. Жолдон өтүп бара жаткан Абу Бакр аларды көрүп калып, басып келди да, Умайяга: «Сен Аллахтан такыр коркпойсуңбу? Бул байкушка качанга чейин азап бересиң?» – деди. Умайя Азирети Абу Бакрга карап: «Мунун ишенимин сен буздуң. Эгер кутулушун кааласаң, сатып ал», – деди. Азирети Абу Бакр: «Эй, Умайя, менде сенин диниңе ишенген бир кулум бар. Аны Билалдын ордуна ал. Ал Билалдан күчтүү. Билалды мага бер да, аны сен ал. Макулсуңбу?» – деди. Умайя: «Макул», – деди да, шылдыңдагандай күлүп: «Кулдун аялын да кошуп бербесең болбойт», – деди. Азирети Абу Бакр: «Болуптур», – деп жооп берди. Анда Умайя дагы куйтулана каткырып: «Мага кулуң менен аялына кошуп кызын да бербесең болбойт», – деди. Азирети Абу Бакр унчукпастан: «Макул», – деди. Бирок кутурган мушрик Умайя буга да тойбой, мыйыгынан жылмайып: «Мага аларга кошуп 200 динар кошуп бербесең болбойт», – деди. Анын бул куулугуна ачуусу келген Абу Бакр: «Эй, сен кандай уятың жок немесиң? Аябай кууландың го», – деди. Умайя дароо: «Анда макул. Лат, Уззага касам ичем, ушул айтылган нерселерди берсең эле, айтканымды кылам», – деди. Азирети Абу Бакр: «Алардын баары сеники болсун», – деп, Азирети Билалды заалымдын колунан куткарды. Азирети Билалды алган Абу Бакр разиаллаху анхуга Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эй, Абу Бакр, сен Билалдан акы талап кыласыңбы?» – деп сурады. Азирети Абу Бакр: «Жок, о Расулуллах, аны азаттыкка чыгардым», – деди. Азирети Билалды Умайя бин Халафка окшогон кутурган мушриктин колунан эркиндикке чыгарган Азирети Абу Бакр көп өтпөй Азирети Билалдын кул болуп иштеп жүргөн апасы Азирети Хамаманы дагы сатып алып, эркиндикке чыгарды. Азирети Билал Пайгамбарыбыздын жеке азанчысы болчу. Ар дайым ааламдын сыймыгынын жанында жүрүп, бир кадамда алыстагысы келчү эмес. Кийин Пайгамбарыбыз түбөлүктүү ааламга кеткенден кийин, аны өз жанынан да катуу сүйгөн Азирети Билал Мадинада калууга чыдай албай, башка жака көчүп кетти. Ошол убакта халифа болуп шайланган Азирети Абу Бакр аны эч жака кетпөөсүн канча суранса да, Азирети Билал: «Эй, Абу Бакр, эгер сен мени өзүң үчүн сатып алган болсоң, сени менен кошо калайын. Эгер Аллах үчүн сатып алган болсоң, мени эркиме кой, мен барып жихадка катышайын», – дейт. Аргасы жок, Азирети Абу Бакр ага уруксат берди, Шамга барды. Азирети Абу Бакрдин халифалыгынын заманында ошол жерде өткөн казаттарга катышты. Азирети Усман мусулмандардын катарында. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам азырынча пайгамбарлыгын ачык жарыялай элек болчу. Бул мезгилде Азирети Абу Бакр катуу далаалат менен санаалаш досторуна исламды түшүндүрүп жатты. Бир күнү Азирети Усманга да исламды айтып, Пайгамбарыбыздын алдына алып келди. Азирети Расулаллах дайыма жылмайган жарык жүздүү Азирети Усманга мындай деди: «Аллахтын белеги бейишке жүздөн. Мен сага жана бүткүл адамзатка туура жолду көрсөткөн жол башчы болуп жиберилдим». Расулаллахтын мындай жөнөкөй, ак ниеттүү жана тартуучу сөздөрүн уккан Азирети Усман өзүн жоготуп, куттуу эриндерин кыбыратып, шахадат келмесин айтты: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах». Аллахтан бөлөк кудайдын жок экендигине жана Мухаммад анын элчиси экендигине күбөлүк берем. Андан соң бул окуяга чейин болуп өткөн, Шамдан келе жаткандагы бир түшүн ааламдын сыймыгына айтып берди: «О Расулаллах, биз Муван менен Зарканын ортосунда эс алып уктап жатканыбызда бир жарчы: „Эй, уктап жаткандар, ойгонгула!» Меккеде Ахмад чыкты деп жар салды. Анан Меккеге келип сизди уктук. Кыйноо. Жумшак мүнөздүү, жогорку адеп ахлактуу жана жоомарт Азирети Усмандын ислам динин кабыл алуусу мушриктерди ого бетер кыжырдантты. Өз уруусунан бир канча мушриктер тоскоол болушуп, аны ар кандай азаптарга салышты. Бирок Азирети Усман кандай гана кордук, азап чекпесин, бул нурдуу жолдон бир кадам артка кайтпады. Абасы Хакам бин Абил Ас аны мамыга байлап алып, катуу сабап жатып, мынтип айтчу: «Сен ата бабаларыңдын динин таштап, кайдагы бир жаңы чыккан динге ооп кеттиңби? Касам ичип айтам, эгер ата бабаларыңдын динине кайтпасаң, сени бошотпойм». Буга Азирети Усман мындай жооп берди: «Аллахка ант болсун, мен туура жана акыйкат динден эч качан кайтпайм». Ошентип ал нечен күн кыйноодо жатты, бирок ыйманынан кыпындай да баш тартпай тиреше берди. Анын бекемдигинин алдында эч нерсе кыла албаган абасы акыры бошотууга аргасыз болду. Орто бойлуу, кара тору, сулуу жүздүү, чач сакалы коюу, кең далы Азирети Усман жаратылышынан таза жана назик инсан болгон. Жахилия доорунда дагы ичимдик ичүүнү өзүнө арам кылган, байлыгын Аллахтын жолунда сарптоодон кубанган бактылуулардан болчу. Куранды жатка билген, түнкү намаздарда Куранды баштан аяк окуп чыкчу. Бейиш менен сүйүнчүлөнгөн 10 сахабанын бирөөсү Азирети Усман ошол эле учурда Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын күйөө баласы болгон. Оболу пайгамбарыбыздын кызы Рукияны алган. Кийин ал каза болгондо, Расулаллах аны экинчи кызы Умму Гүлсүм менен үйлөндүрдү. Ошондон улам Азирети Усман Зиннурейн деген лакап алды. Зиннурейн деген экинчи нур ээси дегенди түшүндүрөт. Талха бин Убайдуллахтын мусулман болушу. Талха бин Убайдуллах Азирети Усмандан кийинки эле ислам динин кабыл алуу сыймыгына жетти. Ал соода кылуу максатында жолго чыккан эле. Бусра базарында жүргөндө, ал жактагы монастырда жашаган кечил базардагы элге кайрылып: «Араңарда Меккеден келгениңер барбы?» – деп сурады. Азирети Талха «Мен меккеликмин» дегенде, кечил «Ахмат деген чыктыбы?» – деп сурады. Азирети Талха «Ахмат деген ким?» дегенде, кечил «Абдуллах бин Абдулмуталиптин уулу. Мекке – ал чыга турган шаар, ал пайгамбарлардын эң акыркысы, ал шарапаттуу харамдан чыгарылып, курум өскөн таштак, какыраган жерге көчүүгө мажбур болот», – деп жооп берди. Кечилдин бул сөздөрү Талханын көңүлүн бурду. Меккеге келери менен элден «Жаңылык барбы?» деп сурады. «Ооба, Абдуллахтын уулу Мухаммадул Амин, чынчыл Мухаммад, пайгамбар экенин жарыялады. Абу Кухафанын уулу Абу Бакыр да аны ээрчиди», – дешти. Талха дароо Азирети Абу Бакырга барып: «Сен Мухаммадты ээрчидиңби?» – деп сурады. Азирети Абу Бакыр: «Ооба, мен аны ээрчидим. Сен да барып ага кошул, анткени ал инсандарды туура жолго, акыйкатка чакырып жатат», – деди. Азирети Талха кечилден уккандарын Азирети Абу Бакырга айтып берди да, экөө Расулаллахтын алдына келишти. Дароо мусулман болгон Азирети Талха кечилден уккандарын айтып бергенде, пайгамбарыбыз жылмайды. Мушриктер Азирети Талхадай ак ниет кишинин мусулман болгонуна чыдай алышкан жок. Курайштын кутурган балбандарынын бири Науфал бин Адвия аны жип менен байлап, азапка салды. Жаш чагында эле исламга кирүү сыймыгына жеткен Азирети Талха бейишке сүйүнчүлөнгөн 10 сахабанын бири болду. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам ал жөнүндө: «Жер бетинде. Басып жүргөн шейитти көргүсү келгендер Талхага карасын деген. Ал аябагандай берешен жана эр жүрөк сахаба болгон. Ухуд согушунда пайгамбарыбызга атылган окторду колу менен тосуп, манжаларынан ажырап, чолок калган. Ошол согушта 80ден ашуун жаракат алса да, Расулаллахтын жанынан ажыраган эмес. Халид бин Саиддин исламга кириши. Исламга чакыруунун жашыруун доору уланып жатты. Ушул маалда мусулмандардын катарына Курайштын Халид бин Саид аттуу көрүнүктүү инсаны кошулду. Азирети Халид Курайштын кадырбарктуу, бай үй бүлөсүнөн болчу. Араб адабиятын жана илимин өтө жакшы өздөштүргөн азирети Халид бир күнү түшүндө атасы келип, аны тозокко түртөйүн деп жатканда, пайгамбарыбыз жетип келип, аны тозоктон сактап калганын көрөт. Халид түшүнөн чочуп ойгонуп, мындай айкын ишараттуу түштүн маанисиз эместигин түшүнүп, өзүнө: «Кудай акы, бул түш чындык», – деп, убакыт коротпостон дароо азирети Абу Бакырга чуркап жөнөйт. Көргөн түшүн айтып бергенде, Абу Бакыр Сыддык: «Бул түштүн сага жакшылык алып келерин каалайм. Сени ошол Расулуллах куткарат. Тезинен баргында ага баш ий. Сен ага баш ийип, ислам динине кирип, аны менен бирге жүрөсүң. Ошондо ал сени түшүңдөгүдөй тозокко түшүүдөн куткарат», – деди. Азирети Халид дароо Расулаллахка барып: «О Мухаммад, сен инсандарды кайсыл нерсеге чакыруудасың?» – деп сурады. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам: «Мен элди жалгыз жана шериги жок Аллахка, Мухаммад анын кулу жана расулу экенине ыйман келтирүүгө, эч кандай пайда зыян бербеген, ага сыйынып, сыйынбагандарды да билбеген таштын сыныктарына сыйынуудан баш тартууга чакырып жатам», – деди. Бул сөздөрдү кунт коюп, маанисин толук түшүнгөн азирети Халид дароо: «Мен күбөлүк берем, Аллахтан башка кудай жок, жана күбөлүк берем, сен Аллахтын расулусуң», – деп мусулман болду. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам бул кишинин ислам чөйрөсүнө киргенине абдан кубанды. Азирети Халид мусулман болоору менен үйүндөгүлөрүн жана кошуналарын исламга чакыра баштады. Көп өтпөй жубайы Умайна да мусулмандардын катарынан орун алды. Азап. Курайыштардын бай жана кадырлуу адамдарынын бири Абу Ухайха Сайд баласынын мусулман болгонун угуп, катуу жинденди. Азирети Халид бир күнү Меккенин көлөкөлүү жеринде ибадат кылып жаткан болот. Муну уккан атасы башка балдарын жөнөтүп алдыртып келет. Азирети Халидти алып келишкенде, Абу Ухайха каардуу көздөрү менен жерий карап: «Сен Мухаммадтын өз коомуна каршы чыгып жатканын, алып келген ишеними менен коомунун кудайларын жана ата бабаларын жамандаганын көрүп турсаң да, аны ээрчип кеттиңби, ыя?» – деп айкырды. Баласын исламияттан баш тарттырыш үчүн көпкө тилдеди. Бирок көөдөнүн ыйман менен нурданткан азирети Халид кыпындай да карсар болуп өкүнгөн жок. Кабагын чытып, кыжыры кайнап турган атасына тик карап: «Аллахка касам ичем, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам акыйкатты айтып жатат. Мен ага кошулдум, өлсөм да анын динин таштабайм», – деп жооп берди. Баласынын мындай сөзүнө ачууланган Абу Ухайха колундагы таягы менен сынып кеткиче сабады. Бирок анысы бекер эле. Туруктуулук жана бекемдүүлүктүн булагы болгон ыйман азирети Халидтин жүрөгүнүн түпкү тамырына чейин орноп, эч нерсе аны артка кайтара албай, азап кыйноолор эч кандай таасир бере алган жок. Баласын кулду сабагандай сабаса да, эч бир өзгөрүүнү көрбөгөн атасы: «Бар, жогол, эми мындан кийин сага эч нерсе жок. Тамак аш, оокатыңды токтоттум, каалаган жагыңа бар», – Деп кыйкырды. Ырыскыны Аллах берерине ишенген Халид тим болуп калбай: «Атаке, сен мага эч нерсе бербесең, албетте, ырыскымды Аллах берет», – деди. Атасы Ухайха бул ирет уулун каматтырып салды да, үйдөгүлөргө: «Эгерде бирөөң аны менен сүйлөшө турган болсоң, аны жаман кылам», – деп коркутту. Ошентип, адирети Халид нечен күн ач суусуз калтырылды. Ишеним үчүн ушундай кордукту ыраа көргөн атасынын жанында калуунун эми эч кандай мааниси калган жок. Акыры айласын таап, кутулуп кетти. Экинчи Эфиопия көчүнө чейин атасына көрүнгөн жок. Аялы экөө экинчи Эфиопия көчүнө кошулуп, Меккеден чыгып кетти. Азирети Халид жахилия доорунда аябай сулуу жазганды билгендердин бири болгон. Бир риваятта Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Йемен өкүмдарына жөнөткөн каттын текстин жана башка көптөгөн келишимдерди Азирети Халид жазган деп айтылат. Саад бин Абу Ваккастын исламиятты кабыл алуусу. Жашыруун даават кызуу жүрүп жаткан убакта Саад бин Абу Ваккас болгону 17 жашка эми чыккан аракетчил, чыйрак улан болчу. Күндөрдүн биринде түш көрөт. Түшүндө капкараңгы жерде турса, капилеттен толгон ай пайда болуп, айлана чөйрөнү жарык кылып, ага жол көргөзөт. Ал жол менен баратканда Зайд бин Хариса, Азирети Али жана Азирети Абу Бакырдын алдыда бара жатканын көрөт. Аларга барып: «Силер бул жакка качан келдиңер?» – деп сурайт. Алар: «Жаңы эле», – деп жооп беришет. Бул түштөн 3 күн өткөндөн кийин жашыруун дааваттын чоң аракет менен улантып жаткан Азирети Абу Бакыр келип, ислам жөнүндө айтып берип, улуу Расул пайгамбарыбыздын алдына алып келет. Ислам жөнүндө Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнөн маалымат алган Абу Ваккас дароо мусулман болот. Ата теги атасы жагынан да, энеси жагынан да пайгамбарыбыз менен биригет. Расулу Акрам пайгамбарыбыз да, Азирети Саад да энеси жагынан Зухра уулдарына таандык болгондуктан, Азирети Саад энеси жагынан пайгамбарыбызга таяке болуп калат. Ушул себептен улам Расулаллах: «Мына таякем Саад, кимдин мындай таякеси болсо, мага көрсөтсүн», – деп ага сылык мамиле кылчу. Азирети Саад жана энеси. Азирети Саадтын мусулман болушу энеси Хамнага жаккан жок. Баласы өз аталарынын динин таштап, жаңы чыккан динге анын макулдугусуз кандай кирди? Баласынын ага болгон сый урматын, жакындыгын билген Хамна аны исламияттан баш тарттырып, бутпарастыкка кайтарууну чечет. Бир күнү ага мындай дейт: «Аллахтын сага урук туугандарга, ата энеге ар дайым жакшылык кылуу керек экендигин буйруганын айткансың, туурабы?» Азирети Саад: «Ооба», – деди. Ошондо апасы асыл максатын айтты: «Эй, Саад, Аллахка касам ичем, сен Мухаммаддын дининен кайтмайынча өлүп кетсем да наара албайм. Сен да ошондо өз энесин өлтүрдү деген айыпка жыгыласың», – деди. Ушул күнгө чейин Азирети Саад энесине бир жолу да каяша айтып, айтканын эки кылган эмес. Бирок эми ал Аллахка ыйман келтирип, Расулуна жүрөгү менен баш ийген эле. Албетте, мындан кийин ал ар нерсени ыйман таразасы менен өлчөп, иш аракет жасашы керек. Энесинин эч нерсе жебей, ичпей көшөрүп жатканын көрүп, алдына барып: «Энеке, мени кайтарыш үчүн 100 тирилип, 100 өлсөң да, исламдан баш тартпайм. Кааласаң же, каалабасаң жебе», – дейт. Баласын коркутуп, жолдон кайтаруу үчүн амалкөйлүк кылып жаткан Хамна Азирети Сааттын мындай туруктуулугу менен чечкиндүүлүгүн көрүп, оюнан кайтты. Ошентип, дагы бир жолу капырчылык ыйман алдында, ширк таухиддин улуулугу алдында кулап, алсыздыгын жарыялады. Азирети Саат менен. Энесинин ортосунда болуп өткөн бул окуядан улам Аллах Таала Анкабут сүрөсүнүн 8-аятын түшүрүп, момундарга түбөлүктүү ченем берди. Биз инсанга ата энесине жакшы мамиле кылууну насаат кылдык. Муну менен бирге сен билбеген, сен кудай деп кабылдабаган бир нерсени мага шерик, орток кошушуңду буйрушса, аларга баш ийбе. Силер мага гана кайтасыңар, мен силерге жасаганыңарды, амалдарыңардын акыбетин силерге кабар берем. Түшүндүрмө: бул улуу аяттын өкүмү боюнча бала ата энесинин шарияттын өкүмдөрүнө терс келбеген буйруктарын аткарууга милдеттүү. Мындай баш ийүү балага важип болуп эсептелет. Антпесе, башкача айтканда, ыймандуу баласын ыймандын жана исламдын өкүмдөрүнө терс, уруксаат болбогон иштерди аткарууга буйрук берип кызыктырышса, анда бул жолкусунда аларга баш ийбөө бала үчүн важип болот. Анткени Аллахтын буйруктарына каршы келген нерселерде анын кулдарына баш ийилбейт, буйруктары орундатылбайт деген эреже исламдын бир эрежеси. Хамна уулун исламдан баш тарттырыш үчүн эми башка чара колдонууга өттү. Бир күнү Азирети Саат үйүндө намаз окуп жатканда, кошуналарын чакырып алып, алар менен бирге үйдүн эшигин бекитип, камап салышты. Ширктен улам өзүнүн жан баласына азап берүүгө батынган, жүрөгү карайган Хамна мынтип кыйкырып жатканы угулду: «Же кирген дининен кайтат, же бул жерде өлүп жоголот». Ширк жана адашкандык жүрөктөрдү кандайча карартып, мээримдүүлүк жана ырайымдуулуктан узак калтырып салгандыгы бир эненин өз баласына азап бергенге чейин баргандыгынын ачык айкын көрүнүп турат. Бул окуялардын баары Хамнага байланыштуу эле. Анткени Азирети Сааттын артынан эле дагы бир баласы Амир дагы мусулман болгон. Экинчи баласынын дагы мусулман болгонун угуп, Хамна кыжыры кайнап, Амирдин жакасына жабышып: «Эгер сен бул диниңди таштабасаң, могул курма дарагынын түбүндө мээ кайнаткан ысыкта башыма эч нерсе калкалабай, жебей ичпей туруп алам», — деди. Аллахка ыйман келтирүүнүн жана Расулуна баш ийүүнүн чексиз ырахатын таткан жана ислам буйруктарын чын жүрөктөн кабыл кылып аткарган Саад энесинин бул антын угаары менен жанына барып: «О энеке, тозоктун оту турагың болгонго чейин жейм, ичем, көлөкөгө кирем деп айта көрбөгүн», — деди. Мындай таң калыштуу бекем ыйман жана тайманбас эрктин алдында Хамнанын айласы кетип, шалдай отуруп калды. Азирети Сааттын эрдиги. Жашыруун чакыруу улантылып, мушриктер мусулмандарды ар кандай азап кордоолор менен кыйнап жаткан учур эле. Бир күнү Азирети Саад менен алгачкы мусулман болгон бир нече сахаба Меккенин Абу Дуб деп аталган өрөөнүндө намаз окуп жатышкан. Алардын артынан аңдыган мушриктердин чоңдорунан Абу Суфиян бир нече мушрик болуп, алардын жанына келишти. Алар келери менен алардын кылып жаткан ибадатынын негизсиз экенин айтып шылдыңдашканда, эки тараптын ортосунда чыр чатак чыгып, жакалашып кетишти. Азирети Саад колуна тийген төөнүн жаак сөөгү менен бир мушриктин башын жара чапты. Аны көргөн мушриктер коркуп артка качышты. Мусулмандар аларды өрөөндөн чыгып кеткенге чейин кууп барышты. Ошентип, Азирети Саад Аллахтын жолунда кан төккөн алгачкы мусулман деген наам алган. Ислам тарыхында төгүлгөн алгачкы кан мына ушул. Ошол эле учурда абдан жоомарт Азирети Саад бин Абу Ваккас бейишке сүйүнчүлөнгөн 10 сахабалардын бири болгон. Аллахтын Расулунун убагында бүткүл казаттарга катышкан. Ухуд согушунда ааламдын сыймыгына калкан болуп, өз денесин тосуп, мушриктерге ушундай бир ок аткандыктан, Аллахтын Расулунун бир да кишиге. Насип болбогон бул сөздөрүнө татыктуу болгон: "Ата энем сага курман болсун, о Саад, токтобо, ат!" Азирети Али бул жөнүндө мындай дейт: "Расулаллах "Фадака аби ва умми", ата энем сага курман болсун деген сөзүн Ухуд согушунда бир гана Азирети Саад үчүн айтты. Ошол эле согушта Азирети Саад ар бир окту атып жатканда Аллахтын Расулу: "Аллахым, бул сенин огуң", – деп, Азирети Саадка мындай дуба кылат: "Аллахым, Сааддын баардык дубаларын кабыл кыл, ар бир аткан огун таамай тийгиз". Аллах Расулунун "Аллахым, анын дубасын кабыл кыл" деген дубасынан улам эрдиги, ок атуудагы көз атарлыгы менен бирге дубаларынын дайыма кабыл болушу менен да таанылган. Ислам душмандары анын кылычы менен огунан корккон сыяктуу, мусулмандар да анын дуба окторунан коркушаар эле. Ошондуктан Азирети Саадтын ачуусун келтирүүдөн качышчу. Исламга чакыруунун али жашыруун болуп жаткан кезинде, өмүрүнүн жаз мезгилинде мусулман болгон Азирети Саад ошол жаштыгынан баштап бүт өмүрүн исламга кызмат кылууга арнады. Азирети Умардын доорунда Иранга жиберилген кошунга аскер башчы болуп дайындалып, Кадисия жеңишинин жетекчилигин жүргүзүп, Кисранын өлкөсүн, Иран же Персия тууралуу сөз болууда, Кисранын өлкөсүн багындырып, ислам өлкөсүнө кошту. Ошондуктан ага Ирандын жеңүүчүсү деген наам берилген. Абузар Гифаринин исламды кабыл алуусу. Исламдын түбөлүктүү нуру жашыруун адамдардын рухун жана көңүлүн багындырып жатты. Алгачкы мусулман болгондор бүтүндөй жан дүйнөсү менен Азирети Расулуллахтын мугалимдигинин астында Аллахтын дааватын үйрөнүп жана жашап жатышты. Пайгамбарыбыз чакыруусун али ачык жүргүзө элек болчу, бирок ага карабай Меккенин сыртындагы көп жерлерде эң акыркы пайгамбар тууралуу уккандар көп эле. Алардын бири Гифардын уруусунан Абузар болчу. Абузар жахилия доорунда эле буттарга сыйынуудан жийиркенип, көп жылдан бери акыйкатты издеген арабтардын улуу акындарынын бири болчу. Акыркы пайгамбардын келгенин укканда, чын эле Меккедеги кишилер айтып жүрүшкөн кишиби же жокпу билиш үчүн өзүнөн да күчтүү акын бир тууганы Унайска: "Сен Меккеге барып, тигил эл айтып жаткан кишинин алдына барып, аны менен сүйлөшүп, иштин чоо жайын билип кел", – деп Меккеге жиберет. Унайс Меккеге келип, пайгамбарыбыз менен жолугуп, баарын билип үйүнө кайтат. Аны күтүп олтурган Абузар: "Эмне жаңылык, эл ал тууралуу эмне деп жатат?" – деп сурады. Унайс: "Мен аны менен жолугушуп сүйлөштүм. Ал жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакырган бийик ахлактуу киши экен. Ал эми эл болсо аны бул жөн эле акын, көзү ачык сыйкырчы деп жатышат. Бирок мен сыйкырчылардын айткандарын уккам. Ал кишинин сөзү сыйкырчылардын сөзүнө таптакыр жакындабайт. Анан анын айткандарынын акындардын ар кандай ырларына салыштырып көрдүм, эч кандай окшоштугу жок. Анын сөздөрү таптакыр ырга окшошпойт. Бул нерселерди билгенден кийин аны акын же сыйкырчы деп аташ жарашпаган нерсе. Мен касам ичип айтам, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам чынчыл, анын сөздөрү да акыйкат. Аны ар кандай жолдор менен сынагандар жалганчылар", – деди. Абузар бир тууганына: "Сен мага толук канааттандырарлык маалымат алып келген жоксуң, мен ага өзүм барып жолугайынчы", – дейт. Анда Унайс: "Барсаң бар, бирок меккеликтерден сак бол, анткени алар Мухаммадка душмандык кылып жатышат", – деп эскертет. Ошентип Абузар аса таягын алып, сабасына суу толтуруп, жегенге азык түлүк алып жолго чыкты. Чөлдү аралап олтуруп, Меккеге жетип келди да, түз эле. Каабага барды. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассаламды издеди, бирок тааныбаганы үчүн таба албай койду. Бирөөлөрдөн сурайын деп дагы батына алган жок. Анткени бир тууган айткандай, Меккеде мушриктер менен мусулмандар ортосунда күчтүү тирешүү бар эле. Мусулмандар өтө оор кырдаалды башынан өткөрүп жатышкан. Ары издеп, бери издеп таба албаган соң, кайра Каабага келип, ошол жерде турууга аргасыз болду. Курсак ачканда замзам суусунан ичип, курсагын алдамыш болду. Ошол учурда Азирети Али Харам мечитинин бир бурчунда бүк түшүп отурган Абузарды көрөт. Жанынан өтүп баратып, өзүнө өзү: «Менимче, бул киши узактан келсе керек», — дегенде, Абузар: «Ооба, узак жактан келдим», — дейт. Анда Азирети Али ага: «Жүр, үйүмө баралы», — деп, аны үйүнө алып келип, конок кылат. Ал түнү экөө тең этияттанып, бири бирине анча сыр ачышкан жок. Таң атканда Абузар кайрадан Расулаллахты издегенге Каабаны көздөй жөнөдү, бирок кайра эле эч кимден толук маалымат ала алган жок. Ошентип көңүлү чөгүп, баягы эле бурчта отурганда жанына Азирети Али басып келди. Өзүнө өзү: «Бул киши дали издегенин таба элекпи?» — деди. Муну уккан Абузар: «Жок», — деди. Анда Азирети Али: «Андай болсо жүрү, биздикине баралы», — деп, кайра үйүнө алып келди. Бул жолкусунда экөө бири бирине ачылып сүйлөшүштү. Алгач Азирети Али: «Каяктан, эмне жумуш менен келдиң?» — деп сөз баштады. Абузар: «Эгерде жашырууга убада берсең, айтып берем», — дейт. Азирети Али: «Кыжаалат болбо, айтпайм», — дегенде, Абузар сырын ачты: «Мен Гифар уруусунан болом. Бул жакта өзүн пайгамбар жарыялаган кишинин чыкканын уктум. Ага жолугуп, аны менен сүйлөшөйүн деп келдим». Абузардын чыныгы максатын түшүнгөн Азирети Али: «Сен мындай кылышың менен акылдуулук кылдың, туура жолду таптың», — деп айткандан кийин: «Мен азыр Расулаллахтын жанына баратам, сен да артымдан ээрчи. Мен кирген жерге кир. Эгер мен жолдо сага зыян бере турган бирөөнү көрсөм, бага элегимди түздөмүш болуп, дубалга жөлөнөм. Сен болсо мени күтпөй басып кете бересиң». Ошентип экөө үйдөн чыгышты. Азирети Али алдыда, Абузар артта ээрчип баратты. Жолдо эч кандай тоскоолдуксуз Азирети Расулаллахтын алдына барышты. Абузар: «Салам болсун сага, о Аллахтын элчиси», — дейт. Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам: «Аллахтын мээрими сага да болсун», — деди да: «Сен кимсиң?» — деп сурады. «Мен Гифар уруусунан болом. Качандан бери бул жактасың?» «3 күн 3 түндөн бери». «Курсагыңды ким тойгузуп жатат?» «Бир гана азыгым замзам суу болду. Семирип да кеттим, ачкалыкты жана суусаганды такыр сезген жокмун». Анда Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам: «Замзам куттуу, тойгуза турган азык», — деди. Абузар: «О Расулаллах, мага ислам тууралуу айтып бер», — деди. Расулаллах исламият тууралуу айтып бергенде, Абузар дароо шахадат келмесин айтып, мусулман болду, мусулман болгонун жарыялады. Шахадат келмесин айтып, исламга кирүү сыймыгына жеткен Абузарга этияттыкты такыр эстен чыгарбаган Расулаллахтын кеңеши мындай болду: «Эй Абузар, сен азырынча муну жашыруун карма. Азыр журтуңа кайт. Биз чакырууну ачык жүргүзгөнүбүздү укканда кел». Жан дүйнөсү толкунданып турган Абузар: «О Расулаллах, сени чыныгы пайгамбар кылып жиберген Аллахка касам ичип айтам, мен муну мушриктерге ачык жарыялайм», — деди да, түз эле Каабага чуркап барып, мушриктерге тайманбастан кайрылды: «Эй курайыштар, мен күбөлүк беремин, Аллахтан бөлөк кудай жок жана Мухаммад анын элчиси», — деп катуу үн менен жар салды. Муну уккан мушриктер кыжырлары кайнап чогулуп келишти да, аны эс учун жоготкончо сабап ташташты. Эгер ошол убакта ислам динине кире элек Азирети Аббас анын Гифар уруусунан экенин жана Алардын Шамга өтчү соода жолун ээлеп турушканын айтпаганда, Абузарды өлтүрүп салышмак. Бирок ыйман берген эр жүрөктүүлүктөн жана тайманбастыктан улам мушриктер канча сабашса дагы, эч артка кайткан жок. Эртеси күнү дагы ошол эле жерде Аллахтын барлык бирлигин жана Азирети Расулуллахтын анын чыныгы пайгамбар экендигин жарыя кылды. Мушриктер топтолушуп, аны кайрадан ур токмокко алышты. Кайрадан Азирети Аббас ортого түшүп: «Эй, уяты жоктор, силер Гифар уруусунан чыккан кишини өлтүрөйүн деп жатасыңарбы? Алар силердин соода жолуңарды ээлеп турганын билбейсиңерби?» – деп, мушриктердин заалым колунан дагы куткарып алды. Бул окуядан кийин Азирети Абузар өз коомун жана жакындарын акыйкат жолуна чакыруу үчүн үйүнө кайтты. Хижраттын 6-жылына чейин өз жеринде жүрдү. Ошол себептен улам Бадр, Ухуд, Ангек согуштарына катыша алган жок. Бирок андан кийинки согуштарда Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам жанынан такыр айрылган жок. Хаббаб бин Араттын мусулман болушу. Хаббаб бин Арат ислам душманы Умму Анмар аттуу аялдын азаттыкка чыккан малайы болгон. Темир устачылык кылып, кылыч жасачу. Пайгамбарыбыз менен мурунтан эле көрүшүп, сүйлөшүп турчу. Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассалам али Дарул Аркамга жайгаша элек убакта келип мусулман болгон. Ошол күндөрү мусулман болуш жана анысын элге жарыялаш малынан, жанынан айрылганга барабар болчу. Бирок ага карабастан Адирети Хаббаб кыпынчалык коркуусу жок, тайманбастан мусулман болгонун элге жарыялады. Кыйноо. Курайш мушриктери анын мусулман болгондугун угаары менен аны да ар кандай кыйноолорго дуушар кылышты. Умму Анмар ачуусунан жинди болуп кете жаздады. Аны байлатып, отко кызартылган темирди башына бастырды. Азирети Хаббабтын жанын баккан кесиби эми анын азап отуна айланып турду. Бирок мунун баары бекер иш эле, анткени анын көңүлү небак ыйман оту менен алоолонуп жаткан. Бир күнү ал Расулаллахтын алдына келди. Умму Анмардын кылгандарын жана башы ооруп жатканын айтты. Пайгамбарыбыз: «О Раббим, Хаббабка жардам бер», – деп дуба кылды. Ошондон көп өтпөй дуба кабыл болуп, Умму Анмар абдан катуу баш оорусуна кабылды. Баш оорусу чыдатпай, катуу азап чеккенинен башына кызыган темир бастыруусун сунуш кылышты. Азирети Хаббаб да бир мөөнөткө чейин Умму Анмардын башына кызыган темир басып жүрдү. Азирети Хаббаб алоолонгон от ичинде. Ырайымсыз мушриктер бир күнү Азирети Хаббабты кайра кармашып, анын көзүнө чоң алоолонгон от жагышты. Андан соң аны отко жаткырышып, бир топко чейин тургузбай, көкүрөгүн буттары менен басып турушту. Арадан жылдар өттү. Азирети Умар ислам халифасы болгон доор. Бир күнү Азирети Умар менен Хаббаб чогуу жүрүшкөн эле. Ислам үчүн тарткан азаптары жөнүндө кеп салышып, Азирети Умар мынтип айтты: «Жер жүзүндө бул мажлиске эң ылайыктуу жана татыктуу болгон бир эле адам бар», – деди. Анда Азирети Хаббаб: «О момундардын амири, ал ким?» – деп сурады. Азирети Умар: «Билал», – деп жооп берди. Анда Азирети Хаббаб: «О момундардын амири, ал менчелик азап чеккен жок, анткени аны коргогон адамдар бар эле, мени болсо эч ким коруган жок», – деди да, мушриктерден чеккен азаптарын мындайча баяндап берди: «Бир күнү мушриктер мени кармап алышты, көз алдымда от жагышты да, мени ал отко чалкаман жаткырышты. Анан бирөөсү келип, буту менен көкүрөгүмдү басты, жер муздап калганга чейин мени кое берген жок», – деди да, далысын ачып көргөздү. Арты отко куйкаланып, аянычтуу көрүнүштө эле. Азирети Хаббабтын пайгамбарыбызга кайрылуусу. Ар кандай азап кыйноолор берилсе да, Азирети Хаббаб ыйман жана исламдан бир кадам артка чегинген жок. Ар дайым Аллахка жана анын элчисине чексиз сүйүүсүн билдирип жүрдү. Ал болгону бир кул болчу, мушриктер менен теңдеше турган даражада күчү жок эле. Мындай макаачылыкка дуушар болгон азаптарга жаны ооруп, пайгамбарыбызга кайрылгандан бөлөк колунан эч нерсе келбейт болчу. Бир күнү пайгамбарыбыздын алдына келип: «О Расулаллах, тартып жаткан бул азаптардан кутулуубуз үчүн Аллахка дуба кылсаң боло», — деди муңкана. Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассалам үлгүлүү сүйүнчүгө толгон ушул жообун берди: «Силерге чейин келген үммөттөрдүн арасында ушундай адамдар бар болчу. Алардын терилери, эттери темир тарак менен шылынса да, аларды диндеринен баш тарттыра алышкан эмес. Ара менен төбөсүнөн ылдый экиге бөлүнүп калаарын билгенде да, мындай азаптар аларды жолунан кайтара алган эмес, өлүп кете беришкен. Аллах, албетте, ислам динин толуктайт жана башка диндерден эң өйдө кылат. Анын ислам дини ушунчалык жогору дин болот, атка минип Санадан Хадрамутка чейин жалгыз келген адам Аллахтан бөлөк эч кимден коркпойт жана койлорун карышкыр жеп кетүүсүнөн башка эч бир көйгөйүн ойлобойт. Бирок силер шашылып жатасыңар», — деди. Ас бин Ваилге берген жооп. Азиретти Хаббабтын зөөкүр мушрик Ас бин Ваилден маанилүү аласасы бар эле. Бир күнү карызын кайтарып берүүсүн сурады. Ас бин Ваил: «Мухаммадты четке какпайынча карызыңды бербейм», — деди. Азирети Хаббаб: «Мен бүт нерсемден баш тартсам дагы, өлгөнгө чейин жана өлгөндөн кийин тирилгенге чейин аны четке какпайм», — деди. Анда Ас бин Ваил: «Мен өлгөндөн кийин тирилемби? Эгер бул айтканың чын болсо, анда сабыр кылып тур. Кайра тирилип, байлык жана бала чакам да кайра тирилип мага келсе, ошондо карызымдан кутулайын», — деп арсыз шылдыңдап сүйлөдү. Анын бул сөздөрүнөн кийин Аллах Таала түшүргөн аяттарында мындай деди: «Азыр ушул аяттарыбызды жана албетте мага байлык жана бала берилет деген адамды көрдүңбү? Ал эмне кайыпты билет бекен же Рахмандан, Аллахтан убада алыптырбы? Жок, андай эмес. Биз анын айткандарын жазабыз жана азабын көбөйткөндөн көбөйтөбүз. Ал айткан нерселеринин баарынан айрылып, алдыбызга жалгыз өзү келет». Мариям сүрөсү, 77-80-аяттар. Азирети Хаббаб ар кандай азаптардын ыктымалдыгына карабастан мусулман болгонун жарыялаганы сыяктуу эле, тайманбастан жаңы мусулмандарга Курани Каримди окутуу жана үйрөтүү менен да алек болду. Азирети Умар колуна кылычын кармап, карындашы менен күйөө баласынын үйүнө атырылып киргенде да, ушул курманчыл сахаба аларга жаңы түшкөн аяттарды окуп үйрөтүп жаткан болчу.